Саламатсыздарбы! Бул видеодо Hi-Translate переводчик менен кантип иштеш керек жана кантип иштетиш керек көргөзүлөт. Hi-Translate'ты көчүрүп аласыздар, бул андроидтерге иштейт, айфондорго платный. Ушул жерден «Пуск» дегенди басасыздар кийинки бетке өткөнчө. Бул жерде инструкциясын көргөзүп атат, өзү деле мынтип жылдырып койсоңуздар да болот. Бул жерден Hi-Translate деп кыргызча деле жазсаңыздар болот, англисче деле жазсаңыздар болот. Ушундай логотип менен приложение чыгат. Азыр буну күйгүзүп алабыз дагы, «Принять» кылабыз. Бул жерден баарыңыздаркы ар кандай болушу мүмкүн. Ушундай жерди табасыздар же точно меникиндей болсо, видеодогудай кылып эле эң ылдыйга түшүп, ушунун ичине киргенде «Выключение» болуп турат. Азыр күйгүзүп койдук. Бул көк иштеди уже. Өчүрүп койсоңуздар, өчүп калат. Мына, күйгүзүп койгондо иштеди, ушундай лупа чыгып калат. Эми кантип колдонобуз? Эгерде бул жерде кызыл жазылып турса же «Включите доступность» деп турса, ошол кызылды басып кирип, жанагынтип күйгүзөбүз. Андай чыкпаса, бул иштеп аткан болот. Эгерде кандайдыр бир убакыттан кийин кайра иштебей калган болсо, өчүрүп, кайра көчүрсөңүздөр болот же ошол эле кызылды басып кирип, жанагы жеринен күйгүзүп коесуздар же телефонду перезагрузка кыласыздар. Эми которо турган болсок, бул көбүнчө эле азыр кытай сайттарына же дагы англисче, түркчө сайттарга колдонгонго керек. Мына, сайтка кирип, кайсыл жактан, приложениянын ичинен киресизби же Гуглдан киресизби, айырмасы жок. Могу чекеде чыгып калат. Ушуну которо турган жериңизге алып барып кармап турасыз же ошол жерде перевод кылып баштаганда кое берип койсоңуз, автоматический перевод болот. Мына, бул жерден бул лупаны жылдырып эле, кайсыл сөздү которуш керек болсо, ошол жерге алып барабыз. Ылдый жактагы баардык түшүнбөгөн нерселердин баарын которуп алсак болот. Находить, информация, чат, корзина покупателя, мой таобао же профиль. Жана дагы ар бир товардын ичине киргенде дагы, эгер түшүнбөй жаткан болсоңуз, ошол лупаны жылдырып эле, мына, окуп аласыздар. Анча мынча жерлери перевод болбошу мүмкүн, бирок баардыгы эле перевод болот. Кайсыл жерине түшүнбөй атсаңыздар, ошонун баардыгын окуп кете бересиздер. Магазин эмне деген магазин экен, эмне товарлар бар?